Туугандар, ассалому алейкум, амансыздарбы? Веденского 13 эдебиз, метро Беляевада. Улуттук тамактар, мына, дунганский кухнядабыз. Реклама тартканы келдик. Атайын элге ушунун баардыгын көргөзөлү деп даярдаптыр да. Бул жакта мен өзүм жебейм, адамдар бар. Ошону айтып коеюнчу, видео тартсам, өзүң жейсиңби деп калат экенсиңер. Эртең мененки 10дон кечки 12ге чейин келсеңиздер болот, жакшылыктарды өткүзсөңүздөр болот. Мындай уютный кафе сыяктуу чайкана, баардыгы адал. Эжекебиз бир жылдан бери ушул жерде иштеп, иштетип баштаган, поддержка кылып коелук. Номериңизди коюп койдук, эже, адресиңизди жазып койдум. Кудай кааласа, поддержкадабыз. Депанжи бар, аябай сонун тамак, келип жеп кетсеңиздер болот. Той маареке, тушоо той, сөйкө салуу, гап отуруш, баарын өткөрсө болот бул жердечи. Аябай сонун, уютный, тынч жер. Поддержка кылып коелук, группадан группага таратып, метро Беляевада жашагандар билсин, туугандар, өзгөчө тамак.